Ардактуу ата энелер, сүйүктүү окуучулар, баарыңыздарды акыркы коңгуроо майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мугалимдер, ата энелер, сиздерге чың ден соолук, тынчтык, амандык каалайбыз. Ал эми бүтүрүүчүлөр, жашооңордо түйшүгүңөр аз, куунак, көңүлдүү күндөрүңөр көп болсун. Ар бир тилеген тилегиңер орундалып, алдыга койгон максатыңарга жеткиле. Саламатсыздарбы, урматтуу Самат Темирбаев атындагы орто мектептин бүтүрүүчүлөрү, урматтуу окуучулар, ошондой эле ардактуу ага эжелер! Мен сиздерди баарыңыздарды салтка айланып калган акыркы коңгуроо салтанаты менен чын дилден өзүмдүн атымдан, ошондой эле райондук билим берүү бөлүмүнүн атынан куттуктап кетемин. Ошону менен катар сиздерге баарыңыздарга бекем ден соолук, иштериңиздерде ийгиликтер болушуну каалаймын. Быйылкы жылы сиздер сыяктуу биздин районубузда жалпы 9-классты 3160 окуучу, ал эми 11-классты 1873 окуучу аяктап жатат. Алардын ичинен 44 окуучу артыкчылык күбөлүк алууга, ал эми 30 окуучу артыкчылык аттестатын алууга талапкер. Ошондой эле беш окуучубуз республикалык олимпиадага жолдомо алышты. Алар облустук олимпиадада биринчи жана экинчи орунду камсыз кылышты. Ошондой эле мындан сырткары бир топ мектептер, бир топ бала бакчалар район аймагында курулууда жана ачылууда. Урматтуу кесиптештер, мен сиздерди ушул учурдан пайдаланып, ушундай татаал, оор кырдаалга карабастан талыкпай эмгектенип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиремин. Өзгөчө, урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздерге айтаарым: мына бүгүнкү күндө сиздер тандоо алдында турасыздар. Көпчүлүгүңүздөр кайсы окуу жайга барсам экен, кайсы кесипти тандасам экен деп туруп. Мен каалайт элем, ушул тандооңуздар туура, так болушун каалап кетет элем. Ошону менен катар эле бир тобуңуздар бир айдан кийин жалпы республикалык тестирлөө тапшырасыздар. Ушул тестирлөөдө жалаң жогорку упайларды алышыңарга тилектешмин. Урматтуу кесиптештер, баарыңыздарды дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Ал эми урматтуу бүтүрүүчүлөргө айтмакчымын: ак жол, бүтүрүүчү, 2020! Анда эмесе азыркы сөз кезегин номер 47 Абдысамат Темирбаев атындагы орто мектебинин директору Маматалиева Назира эжеке жана окуу бөлүмүнүн башчысы Манасова Гүлдар эжекеге сөз кезегин беребиз. Кадамжай районундагы номер 47- Абдысамат Темирбаев атындагы орто мектебини быйылкы 2019-2020 окуу жылында тогузунчу класстарды 34 окуучу, 11-класстарды 16 окуучу ийгиликтүү аяктап жатат. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, ата энелер, мугалимдер, жалпы баарыңыздарды акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Сиздерге жашоодогу, дүйнөдөгү баардык эң жакшынакай нерселерди каалаймын. Узун өмүр, чың ден соолук, бакыт таалай, кажыбас кайрат, ачык асман, тынч заман, бакубат жашоо болсун баарыңыздарга. Убакыт учкан куштай зымырап, кечээ эле мектеп босогосун аттаган мотурайган бөбөктөр бүгүн жандай көргөн мектеби, ардактуу ага эжейлери, достору менен коштошуп, чоң турмуш сапарына аттанганы турушат. Сапарыңар байсалдуу болсун, урматтуу бүтүрүүчүлөр! Ушул убакыттан пайдаланып, мен бул бүтүрүүчүлөргө чоң чоң ийгиликтерди, чың ден соолукту, узун өмүрдү, кажыбас кайратты каалаймын. Быйылкы 11-класстын бүтүрүүчүлөрү өздөрүнүн үлгүлүү жүрүш турушу, мыкты билимге ээ болушуп, өздөрүнүн эң жакшы сапаттарын көрсөтүштү. Бул окуучулардын ичинен үч окуучу алтын тамга сынагына катышып, даярданып жатышат. Ал окуучулар: Сабирова Асель, Насирова Мадина, Нурлан кызы Акбермет. Тогуз окуучубуз жалпы республикалык тестирлөөгө катышып, даярданып жаткан учурлары. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, ушул сынактардан ийгиликтүү өтүп, жогорку окуу жайларынан орун алып, өз сүйгөн кесибиңердин мыкты адиси болуп жетишиңерди каалап кетемин. Силер үчүн ар дайым бакыттын дарбазасы ачык болсун, жолуңар ачык болуп, ойлогон ой, тилеген тилегиңерге. жетишиңерге тилектешмин. Калган окуучуларга да, жалпы эле ушул 9-11-класстын окуучуларына ар дайым тынч заманда жашап, ата энелерин сыйлаган, ардактаган, эли жерине кызмат кылган улуу инсандардан болушун каалаймын. Ушул биздин бүтүрүүчүлөрдү, жалпы эле окуучуларга мыкты билим, татыктуу тарбия берген биздин мугалимдерге да ыраазычылык билдире кетемин. Бул мугалимдер күнү түнү дебей ушул окуучулар жөнүндө ойлонуп, буларга татыктуу тарбия, мыкты билим берем деп түйшөлүп, сабактарга даярданып, бул окуучуларды ушул күнгө жеткирип отурушат. Урматтуу мугалимдер, чыгармачылык иштериңиздерде ар дайым ийгиликтер жарала берсин жана ийгиликтер улана берсин. Үй бүлөңүздөрдө ар дайым бакыт болсун, ийгиликтер болсун. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, дагы бир жолу мен силерге каалоо айтып кетейин: силердин жолуңар ачык болсун, жолдошуңар кыдыр болуп, ар дайым биз күткөн, биз сыймыктанган улуу инсандардан болушуңарды каалаймын. Ассалому алейкум, кымбаттуу мугалимдер, ата энелер, окуучулар! Сиздерди баардыгыңыздарды акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап, сиздерге узун өмүр, чың ден соолук, кең келечек, бакыт таалай каалаймын. Жана ошондой эле быйылкы бүтүрүүчүлөрдү, 9-11-класстардын ар бириңиз окуучуларга жолуңар ачык болсун, дениңер сак болсун, ушул келечектеги жолуңар ар дайым ачык болсун. Эми азыркы кырдаалга жараша ушундай болуп калыптыр. Кийинки жолуңар ар дайым ачык ак жол болсун, дайым келечегиңер кең болсун, бактылуу болгула, өзүңөрдүн ойлогон максатыңарга жеткиле. Биздин Темирбаев атындагы орто мектебинде 11-класста 16 окуучу окуйт. Алардын баардыгы эң жакшы, жакшы деген балдар окуп, ОРТларга дагы ишенебиз, алардан эң мыкты жыйынтык чыгат деп. 9-класстарда дагы келе окуучулар бар экен. Силерге дагы жолуңар ачык, дениңер сак болсун. Ал эми мектептик жааматка иштерине ийгилик, өздөрүнө ден соолук, бакыт таалай, үй бүлөсүнө тынчтык, аманчылык каалап кетем. Ал эми ата энелерибизге дагы ушундай кырдаалдарда өздөрүнүн эң мыкты кең пейилдик, ата энелик мээримин төгүшүп, окуучуларды окутушуп, кайтарым байланыштарда мугалимдер менен, окуучулар менен ата энелер баардыгыбыз тыгыз байланышта болдук. Ар дайым жолуңар ачык болсун, дениңер сак болсун. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Эң алгачкы мектеп босогосун аттап келгенде А тамгасын үйрөткөн Абазбекова Анипа эжекеге сөз кезегин беребиз. Сыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Мына арадан зымыраган куштай болуп 11 жылда арадан өтүп кетти. Кечээ эле мойтоңдогон окуучулар элеңер, мына эми кең келечек жолуна жаңыдан максаттуу кадам таштаганы турасыңар. Улан кыздар, талпынгыла, учкула, канат күүлөп кең турмуштун жолуна. Туура жүрүп, туура сүйлөп, ар дайым келечекте ордуңарды тапкыла, ардак менен кесиптин ээси болгула. Мен силерге ак жол каалайм, бүтүрүүчүлөр. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дегендей, мектебибиздин кадырлуу аксакал мугалимдеринин каалоо тилектерине көңүлүңүздөрдү бурабыз. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, мен мугалим катары жана ошондой эле эне ата катары силерге каалоо тилек айтып коеюн дедим. Убакыт өтүп, мезгил куш сыяктуу зымырап учуп, мына бүгүн бүтүрүү кечесинде отурасыңар. Кырдаалга байланыштуу бүтүрүү кечеңер онлайн түрүндө өтүп жатат. Менин көз алдымдан шуру сымал ар бириң тизилип өтөсүңөр. Кечээ эле мотураңдап мектепке келип, биринчи класска келип билим алган балдар мына мынтип бүгүн эрезеге жетип, турмуш жолуна аттанганы турасыңар. Силерге мен кааларым: турмуш жолунан тайбагыла, ар кимиң адам болгула, ар бириң өзүңдүн кесибиңерге ээ болгула. Силердин араңарда көптөгөн инженерлер, докторлор, мугалимдер, психологдор, программисттер, аспозчулар, кээ түркүн кесиптин ээлери турасыңар. Ар кимиң өз кесибиңди баалап, сүйүп, турмуштан өз жолуңарды табууңарга чын жүрөгүмөн тилектешмин. Ошондой эле дагы мен силерге каалап кетем: Курманжан даткадай даанышман, Бакай атадай көрөгөч, Чыңгыз атадай акылман, Сүймөнкул атадай таланттуу балдар болгула. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Урматтуу Абдусамат Темирбаев атындагы орто мектептин администрациясы жана жалпы мугалимдер жамааты, ошондой эле быйылкы 2020-жылдын бүтүрүүчүлөрү, 9-11-класстын окуучулары, ата энелер, класс жетекчилер, сиздерге акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктап кетемин. Чын ден соолук, узун өмүр каалаймын. Балдар, кыздар, келечегиңер кең болсун, ар дайым жолуңар ачык болсун. Кыргыз элинин, өзүбүздүн айылдын, ата энеңердин, мугалимдердин атыны чыгарган кыздардан, балдардан болуп жүргүлө. Баланы кимдер сүйбөгөн, бапестеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жок чыгар башына азап үйбөгөн. Тумоолоп калса баласы, түгөнөр экен айласы, берүүгө даяр жанында болсо эгер анын айласы. Балдар, ата энелерди, айныкса апаларыңарды жүзүн жер каратпаган эң бактылуу, эстүү балдар, кыздардан болгула. Жогорку окуу жайлардын студенттери болуп, өзүңөр сүйгөн кесиптин ээси болуп жетишкиле. Дагы бир ирет майрамыңар менен! Бажырайып көздөрү балбал жанып, ширин таттуу тилинен балы тамып, үлгү кылып эжелерин, агаларын, аякташты араң бирдей сыймыктанып. Анда эмесе сөз кезегин биздин кичинекей бөбөктөрүбүз болгон биринчи класстын окуучулары, бүтүрүүчүлөргө каалоо тилектери. Ай, мектебим, мектебим, сени таштап кетемин, арадан жылдар өтсө да сени эстей беремин деп турган 11-класс бүтүрүүчүлөрү, сиздердин акыркы коңгурооңуздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Алдыңыздардагы экзамендерди 5 деген баага толтурушуңуздарды каалаймын. Саламатсыздарбы, улуу, урматтуу, биздин сүйүктүү, асыл заттуу № 47 Абдысамат Темирбаев атындагы орто мектебинин мугалимдери жана 2019-2020 окуу жылынын 11-классынын бүтүрүүчүлөрү, сиздерди 25-май акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен куттуктайбыз. 1 А классынын окуучулары. Ак бантик, ак барактай алтын күндөр, кубанычтуу кучактары толо гүлдөр, аттең ай өтүп барат билинбестен, балалыгым, окуучулук алтын күндөр. Учкул кыял, татынакай сезимдер, кандай сонун окуучулук мезгилдер, өмүрүмдүн эң бир сонун кездери өтүп кетти акырындап билинбей. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ак жол сага, бүтүрүүчү! Ушуну менен салтанаттуу кечебизди аяктайбыз. Дагы бир жолу ак жол сага, бүтүрүүчү!